Экен окшойт. Жинчан дейт. Өткөн көптүр да. Кытайдан жүк алып келаткан окшойт. Мына жүктөшүп койбосок болбойт анан ушунча келгенден кийин. Сразу салыш керек экен. Бул эмне экен? Чындеги? Түркиябыз алтын түстөгү костюмдарды, алтын түстөгү буюмдарды тренд кылып атат. Мотукебиздин трендине биз мындай алтын түстөгү портерлердин автобесин чыгардык мына. Мотукебиздин таразасы деп койсок болот мунучу. Бул тараза мына атайын портерлерге чыкты. 10 тоннага чейин көтөрөт. Портер беймарал үстүнө чыгып, беймарал түшүп жүрө берет. Беймарал портерге дагы жүктөйсүздөр. 5-6 адам көтөрүп, 5-6 адам түшүрүп иштете берсеңиздер болот. Буну астына эч кандай яма, чукуп, стяжка коюп деле кереги жок, мындай жерге коюп алып деле иштетип, кайра жүктөп барып, орун алмаштырганга дагы жакшы да бунучу. Мобильный деп койсок болот, мобильный. Нары бери көтөрүп, ар жерге коюп иштетип жүрө берсеңиздер болот. Портерге жүктөгөнгө дагы ыңгайлуу кылдык мунучу. Мына портерге жүктөйсүздөр, алып барып коесуздар, иштетесиздер. Азыр эми көмүр сезон келе атат. Ошо көмүр сезонго ушул таразаларды чыгарып атабыз да. Анан ушу трендти көрүп калып, ушундай алтын цветте кылып чыгардык азыр. Алтын цветтеги Мотукенин таразасы. Көмүр менен иштеп аткандар болсо, темир алгандар, малга тойт тарткандар, тааныш билиштер болсо, жөнөтүп коюңуздар ушул видеону. Ушундай таразаны ушу Кыргызстандан чыгарып, Кыргызстандын булуң бурчуна, региондоруна салып атабыз. Мына башындагы компьютеру. Буну бир заряддап койсоңуздар, жетет, бир 10 күн, 10 күн иштете бересиздер мынаны. 220га сайып, токко сайып отурбайсыздар. Бир заряддап коесуздар, иштей берет. Анан эгер кааласаңыздар, запаска аккумулятор дагы кошуп беребиз. Ток тартпай эле талаага коюп алып деле иштете берсеңиздер болот. Запаска бир аккумулятор кошуп берсек, салмак салмак заряддап алып иштете бересиздер. Ошол, туугандар. Бул таразага ушу портерлер чыгат, анан.